Салам, достор! Пресса KG бүгүнкү чыгарылышта шоу бизнес чөйрөсүндө болуп жаткан жаңылыктар менен бөлүшмөкчү. Ырчы Сайкал жолдошу Максат менен жүргөн видеосун жүктөп, төмөнкү билдирүүнү калтырды. Ырчы Сайкал Садыбакасова көп учурда үй бүлөлүк жактан сынга алынып келет. Айтайын дегенибиз, ырчы айым интернет тармактарында жолдошу менен ажырашыптыр, экөөсү эки жакта жашап жатышат деген сындуу такталбаган маалыматтарды айтып келишкен. Бул ирет ырчы Сайкал өздүк баракчасына жолдошу Максат менен болгон тоюндагы видеосун жүктөп, "Ар бирибиз бактылуу бололу" деп билдирүү калтырган. Ал эми пикир калтыруучу бөлүгүн ырчы айым өчүрүп койгон. Булак: Аргумент чекит kg. Шоу бизнес алкагындагы жаңылыктар менен Пресса KG каналы тааныштырмакчы. Анжелика: "Кызымдын каалаган учурунда атасы жанында болот". Ырчы Анжелика өздүк баракчасы аркылуу жазылуучуларына төмөнкүчө билдирүү калтырды. Анда ырчы айым башканын жашоосуна эч кимдин кийлигишкендигине акысы жок экендигин айтып, төмөнкүчө билдирүү калтырган: "Качан бирөөнүн жеке турмушун бурмалап, жыйынтык чыгарып, дал келтирип, башкаларды ошого ишендирип тызылдаганды токтотобуз? Элима кызым кинодогу балага боору ачып ыйлады. Эч кимди сагынган жок. Атасы да, апасы да каалаган учурунда жанында", — дейт ырчы Анжелика. Булак: Аргумент чекит kg.